Бизде кафелерде күндө той. Эми барсаң, ал жерде жанагы күйөөсү жок кыздардын, башкалардын боёнгону, жасанганы жакшы эмес. Бирок кээ бир могул жерде жамааттын арасында отуруп алып, аялын ушул салонго алып барып жасап алып, ошол тойго жетелеп баргандар, эми аман эле болгула силерчи. Нафсини деп ушул бирөөгө мактангысы, көрүнгүсү келгендер бар. Ааламды өзгөрткүсү келет, өзүң өзгөрткүсү келбейт. Кээде ушул тойдо башка да адамдар мени жакшыраак карасын деп, 2 саат, 3 саат күзгүдө отуруп, салонго баргандар бар. Аллах караган жүрөккө бир жолу карап кое электер, мечит толтуруп отурабыз. Кайра кайра күзгү бар. Ар бир үйдө күзгү бар. Не үчүн? Чачын тараганга, башка кылганга, көйнөгүн түздөгөнгө, жакасын түздөгөнгө. Жүрөктү карай турган жайнамаздарга караш керек. Оңолууну, өзгөрүүнү өзүбүздөн баштайлы. Ааламды өзгөртөм дегендер толтура, бирок өзү менен иши жок. Ал эми эреже, акыйкат: Аллах бир коомду өзгөртпөйт, ал коом өзүн өзү оңдомоюнча, өзгөртмөйүнчө.